Тез тез айт, кайсы партиядансың десе, ойлонуп калса керек. Ал программа ага чейин, алар ага чейин Мен ошол сени нерсе түшүнөм. айткан нерсесин жасай алганбы? Алиги раматылык. Мындай олуттуу суроолорго дом берсеңер дегенде өлүп каласың да. Өзү ошого барган. Дагы бир мени кызыктырган суроо бар. Вот сен, Абдылда, мен Абдылданы аябай сыйлайм, ишенесиңби? Абдылда Иманкулов, мына Раматылык Жаныбек бар эле. Мен ушул кишини шоу бизнестеги интеллектуалдардын төрөсү дечүмүн. Чындыгында сүйлөшсөң, ушу мындай айтканда бир маза кыласың. Ал киши менен сүйлөшүүгө мүмкүн эле. Манас аке, Раматылык сүйлөшсөң болот эле. Мен асыреттешет элек ал киши менен. Абдылданы да мен интеллектуал деп эсептейм. Хотя өзүн ал аябай жөнөкөй алып жүрөт. Вот сен, азыр саясий партиялар бар. Аларга эл чогултуш керек, добуш алыш керек, дагы бренд маселеси, саясий бренд. Кайсыдыр бир саясий партия сени, Абдылданы, ну сен жөнүндө сөз, чакырса, барат белеңер парламентке? Эгер Азыр молдолорду чакырып ошол партия мененби? Партия менен жүр, биз менен парламентке Эме, отур. Кудулдар, артисттер отурат. Мындай да, өзү куудулдардын көбү ошол жакта отурат. Жок, чындыгында профессионал кудулдар отурат. Биздин концерттин 70% эмесин, сценарийин жазып бергендер ошол жерде өзүчө. Идея бергендер. Идея бергендер. Мындай да, азыр жакшы суроо бердиңиз. Сиз могул свитерди алып кийерде карадыңыз да, мунун жылуулугун, жарашабы, туура келеби сизге, муну кийин жууса өң бузулуп кетпейби, чоюлуп калбайбы? Ар бир инсан ошол нерсени караш керек да, караш керек да. Бул адам, бул адамды айбандан эмнесинен айырмабыз эмне да? Ушунда да ак менен караны ажыратып билген, ысык менен муздакты, ушундай нерседе да. Эми илимдүү кишисиз го. Ошондой эле ушинтип караш керек да. Ал жерге чакырабы, башка жака чакырабы, ал партиянын алдына койгон программасы кандай? Тынар. Ал программа ага чейин, алар ага чейин Мен ошол сени нерсе түшүнөм. айткан нерсесин жасай Сен алганбы? алиги Раматылык, Советтер Союзунун акыркы муундарынан окшойсуң, а? Ооба. Пионер галстук тактың беле? А ошондой билинип турат. Ука, андай нерсе жок азыр. Демек Ушу отургандын любойунан сура. Демек Партияңдын платформасы деген, платформасы ал билбей атасыз, партиясында жок платформа. Ошол партиянын списогунда тургандар бар го, партия эмне себептен ушундай аталып калды, аталыш эмнеде болуп калды деп эле же элементарный суроо берсеңиз, ошону 10 мүнөт жооп бергендер бар. Ошого айланып онтоп отуруп Жооп берсе. Жооп берсе. Эми мен айтайын. Жооп бербесе бүтүп калат. Мындай олуттуу суроолорго дом берсеңер дегенде өлүп каласың да. Өзү партиянын эмесин чечип эле бере албай атып, анан кийин олуттуу суроолорду Тез тез айт, тез тез айт, кайсы партиядансың десе, ойлонуп калса керек. Тез тез жаз, эмнеге партиянын атын жаз десе, бир 10та ката менен жазса керек. Неме, партия не партийный кылбайбы деген бир партия чыгып, Москвада бир чакырылыш болуптур. Анан Абдылдаке кетиптир да бияктан. Анан бирөөлөр бир жолугушуп бар эле. Партияда эмне, ушундай экен да анан. Партиясыздардын партиясы. Партиясыздардын партиясы ушундай партия, не партийный, ушундай чечилет. Ооба, партиясыздардын партиясы деп алар ачып, анан Абдылдакени чакырат, бир жолугушуп бар эле деп. Же алар айтып койбойт буга десе, акем барып эми саясат коом ушундайга кетип атат, партия көбөйүп кетти, мунусу партия, мунусу партия. Эми туура нерсени айтып атат. Айтып атып, партиясыздардын партиясы деген партия бир жинде деген. Өзү ошого барган. Өзү. Ким чакырганын сурабай кете берген. Жок, алар айткан эмес да бул кишигечи, жолугушуп эле ушундай ушундай келип кетпейсиз деген. Анан макул, анан эмне деген болсо, жөн эле ушундай эл менен жолугуп, ушундай бир эмелер көбөйдү, чече деп, мына биз сизде көзгө окшоп эркин темада дегендей да. Абдылда жүрөгүндөгүнү айтты да. Ал эми бейчара жүрөгүнө күйгөнүн айтты да анан. Анан эмне дейт? Деди эле, баягы эле бирөө жолуккан аке деп эле, Абдылда экени кучактап алып күлүп аткандан десем, чакырагансыз, баргансыз, ушинтип эле дейт. Же Абдылда экени карай албайм, же наркыларды карай албайм дейт. Башым шылкайт, отурам башым чайкап деп. Абдылда түшүнбөйт. Бул урганы барбы, ура берип.